Ассалому алейкум, достор. おはよう皆さん元気ですか? みんなかわいい. Кандайсыңар? Үчүнчү күн тиги таң калып чыгай. Тиги постоянно мен бир магазинде бир подружкам иштейт. Подружкам деп айтсам, таң каласыңар. Тиги балдар школдо окуганда ата энелер аябай дос болот да. Тиги путешествие барышат, ойношот. Анан тиги ат башынын баалы калып калыптыр. Иттей анан көптөн бери жолуга элекмин. Почти бир жылдан бери, тиги жылдан бери, сентябрдан бери. Баал алып барып берейинчи. Тиги магазинде эме, японский кухнябы, эмне деп коет? Окономияки, короче, бир кичине эме, ятай деп коет. Мына бай деп могу киши айтса болот. Үйү дагы чоң, машинелери дагы, үч машинеси бар. И номерлерди көрдүңөрбү? 12, 12, 12, 12, 12, 12 деп, анан 300-й да бар. Тиги 300-й дагы 12, 12 деген номер менен бар. Почти если Японияда недвижимость вкладывать этесиңер десеңер, анда машине, жер, анан алтын. Бул болсо парикмахерский ачылыптыр. Түркүлөр для чего, айткылачы? Эмнеге мынтип койду? Догадкаңар барбы? Көрдүңөрбү, забор менен забордун арасына бөтөлкө коюп коюптур. Тиги ромбиктерди көргөзсөм го, көрдүңөрбү, мынтип перекрестканын астында, пешеходный перекрестканын астында тиги эки ромбик, көрдүңөрбү, кичике кичике кылып. Ромбик, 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 ромбик кылып. Тиги анан биякта балдар өтөт деп, мындай суу кирпич менен коюп коюшкан, көрдүңөрбү? Балдар чуркап чыгат депчи. Бул жакта байкешке жашайт. Билбейм, бирдеме өзүнчө эле ботаник, бирдемелерди өстүрө берет, картошка, огурец, дагы эмне өстүрүп атаптыр? Лимон, пияз, клубника, виноград. Тинекей биякта ботаник, өзүнчө эле ботаник. Биягында да бирдемелер бар. Ушу точно ботаника, бирдемелерди өстүрө берет мынакей. Помидорлор. Бул болсо мынакей, баягында айтпадым белем, байкешканын, тиги участковыйдун эле сонун кылып. Булар болсо прогулкага чыгышат, мынтип шапка кийишип, күн ысып атат бизде. Күн кайнап атат, мынакей прогулкага чыгышты. Жөжөлөр. Жөжөлөр прогулкага чыкты. Тияк жагын койбойм, бул эмне бакчы? Бир мал жеп атат. Биякта мангалар бар. Манга деп коет японча. Азыр токтоюнчу, велосипед бияка таштап коеюнчу. Так, замок салып. Так, балды алдым. Мынакей мангалар. Ачык, ачык бүт. Даже моундай бар, көрдүңөрбү? Мындай мындайлар бар. Көрдүңөрбү? Ичинде объявлениялар бар. Пожалуйста депчи. Сааты канча экенин билбейм. Өзүңөр келип текшергиле барып. Так, кирели. Тиги перевод жасабайм, анан айтып берем. А то сүйлөшүп атканда тарттырбайт буларчы. Бул болсо комиссионка. Бар экен. Бар болуш керек. Бар болуш керек. Жок. Жок беле? Жок, бар экен. О, 久しぶり。元気？元気ですか？元気よ。何してるの？え、たこ焼き。たこ焼き？アダマト君元気ですか？あ、そうなんこれ長い間会ってないけど、これ蜂蜜。え、嬉しい。え、向こうの。うん、あ、向こうの蜂蜜。帰ってったんですか？で、去年の8月一回帰って、コロナで出られなかったでしょ。8月帰って。去年の8月に。そう、その後モスクワ2回行って。モスクワ。あ、今向こう大変なん違いますか？大変よ。国とか出られ大丈夫出られる。ですか？大丈ま夫。子供は？あもうお姉ちゃんの息子もでも店手伝ってくれてるんですよ。あ、OK。これ食べてくださいね。嬉しありがとうございます。これ、冷蔵庫入れといたら？いやいや、そのまま今でも食べてもいい。常温で？うん、そのままでいい。このままで？そうそう、常温で。あ、嬉しい。ほんまもんや。うん、天山山脈の5000メートルの蜂蜜。あ、ほんま嬉しいほんです。ま。いやいやいや、いらんいらんいらんいらん。また。昨日もパン屋さん行ってパン買ったし、いやいや、これ自分で食べてくださいよ。食べられへん。子供にさっき品物持ってきてくれたんですよ。いるって言ったら、いらないって言われて食べて。じゃあ、またありがとう。いただきます。お母さんによろしくはい、よろしく。ありがとうございます。 Бердим, балдарды сурады, өзүнүн балдарын айтып берди, кандайсың деп, каяка бардыңар. Анан Москвага бардым десем, 大変 дейт, аябай сложно дейт, тиякта согуш болуп атпайбы дейт, кийин деп. Ошо ушундай досторум көп менин. Анан бизде мындай банковский эмелер бар, банкоматтарчы, тиги ичинде кондиционери бар, көрдүңөрбү? Банкоматтар автоматически ачылып, камералар турат, эметкенде сразу бассаң, сразу, көрдүңөрбү, эметип акча аласың 5 мүнөттө эле, бүт камера. И анан жайында эме, салкын кондиционер бар. Тиги кээлерде кирип муздатып алам менчи, муздап, кышында болсо жылуу ичичи. Ошондой жигиттер. А болбой этип мага эмесин карматты, булочка, үч булочка, вкусный булочкаларым бар деп албайм десем да болбойт. Эшикти чийип албайын деп акырын ачышат да. Тиги бияк парковка платный, киргенде магазинге кирип. Могу номерди көрдүңөрбү? サンキュー、サンキュー деп коет англисче. サンキュー, ай, спасибо, спасибо деген. Тиги 39, 39 деп. Мына эмне, бабушка отурган турбайбы, көрбөй калган турбаймынбы бабушканы. Иттей жанталашып эме кылып атат тиги телефондучу. Анан бул хозяин жана карап аткандан тактап койбодум. Азыр көрөлү объявлениянычы. Объявление бар, японский газеталар. Японский газеталар мынтип окулат, көрдүңөрбү? Башынан, башы тескериненчи, түрлүү түрлүү бирдемелер бар да биякта деген. Так, велосипедин аччы. А, мына биякта да велосипед. Мен да тиги деп, анан көп комментарийлерди жазып атпайсыңарбы: байке, тиги салбай эле койсоң болмок, зачем алар менен теңелип депчи. Ну как это теңелип? Силерди обзывать этсе, силер унчукпай проглотите, что ли? Так же нельзя. Мен жөн эле жерден эле мени обзывать этип, тигинтип эметкенге мен спокойно эле, жөн эле ответка салып койдум. Жарай берет да, болот да, көрсүн, билсин да. Тиги честь и достоинство надо защищать. Кто не хочет защищать, пусть проглатывает, а я не такой, ответ беришим керек. Кеттик эми, касканы кийейин барып. Жөн эле күн кайнап келатат. Так, түштөн кийин кетиш керек кайра. Мынакей. Байке, правила нарушаешь дейт. Я никогда не нарушаю правила. Мына правый руль менен айдап жүрөм, мына левый жагы менен айдап баратам, көрдүңөрбү? Уже кесип коюптур. Тигилер кетишти обедке, уже жыйнашып, көрдүңөрбү? Ай, ай, ай деп ырдатып коеюнчу тормозумду. Анан тиги.